Бирөөнү подстава кылдыңбы, бир тууган? Бирөөнү жалган жалаа жаап, салып берип, түрмөгө каматып, сотко алып барып, ак жерден күйгүздүңбү? Бул дүйнөдөн ишенип койгун, ишенип койгун, бир тууган. Бул дүйнөдөн сен дагы ошо сүрөттү көрмөйүнчө сага ажал келбейт. Сен дагы ошол нерсени көрөсүң. Бир туугандар, ошон үчүн келгиле, бир мусулманбыз, ыйманыбыз келген, Кудайдан корккон адамдарбыз. Кудайдан корккон бир эле намаз окуп коюу эмес, намаз окуйлу, башка ишибиз да ошого жараша болсун. Чыгып алып туруп, ушул жерге келип, мечиттерде отуруп алып, ар кимди ушактап, бул нерсени кылбайлы, бир туугандар. Коомду биз сактайлы. Жазсак, туура интернетти пайдаланалы, жакшы нерсени жазалы. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: «Сен сүйлөсөң, — дейт, — жакшы нерсе сүйлө, же болбосо унчукпа», — дейт. Көрдүңүздөр, ошол сыяктуу жазсак дагы жакшы нерсе жазалы, кабар айтсак дагы жакшы нерсени кабар кылалы. Бирок жакшы колубуздан келбесе, жок дегенде жаман нерсени кылбайлы да, бир туугандар. Бирөөгө жакшылык кылалы. Жакшылык колубуздан келбесе, жамандык кылбай коюу сөзсүз колубуздан келет. Жамандык кылбай кой, жок дегенде жамандык кылбайлы. Кергиле, ушул ынтымагыбызды Курани Каримде: «Ваътасиму бихаблиллахи жамиан ва ла тафарраку». Алланын жолун кармаганда баарыңар бириккиле, ал жолдо кайра ажырашпагыла деп эки буйрук кылган Алла Таала. Бириккиле, ажырашпагыла деген бир маанини бир сүйлөмдө Алла Таала бизге Курани Каримде түшүргөн.